Bugün Jusup Plasagnatındagı Kırgız Ulutuk Üniversitesinin günü. Даталуу майрамга арналып куттараган окуу жайда ири иш-чара уюштурулду. Ага Борбор калаадагы жогорку окуу жайлардын окумуштуу илимпоздору, студенттер катышты. Улуттук университеттин ректору Төлөбек Абдрахманов сөз сүйлөп катышуучуларды мааракке менен куттуктады. Ал Кыргызстандын келечеги билимдүү жаштардын колунда деп, жаңы муундун тамырын кармап турган кесипкөй мугалимдерге ыраазычылык билдирди. Окумуштуулардын айтымында учурда билим тармагын жакшыртууга, кесипкөйлүк чеберчиликти арттырууга бардык аракет жасалууда. Эми өзүңүздөр жакшы билесиздер, Түсүп Палас Сагынатындагы Улуттук Университет өлкөбүздөгү жогорку билим берүүнүн көч башы, флагманы. Бул мезгилдин ичинде Улуттук Университет классикалык университетке айланды. Тилекке каршы, бул терминди биз азыр көп колдонбой калдык. Мына үстүбүздөгү жылы, өткөн жылы, кечирип коюңуздар, Кыргыз Республикасынын президентинин жарлыгы менен 5 окуу жайына өзгөчө макам берилди. Максат дүйнөлүк QS көрсөткүчүнүн алкагында биздин университеттер дагы эл аралык деңгээлге чыгуу милдети алда турат. Мына ушул өңүттөн алып караганда жалпы коллективдин алдында студенттердин алдында зор милдеттер турат. Бул эмне дегендик? Бул эл аралык деңгээлде атаандаштыкка татыктуу болуу.